2 октябрда Кыргыз Тажик чекарасындагы маселелерди толук чечүүгө негиз боло турган протоколго кол коюлду. Бул чечим эки өлкөнүн өкмөттүк делегациялардын жолугушуусунда ишке ашкан. Протокол буга чейин чекарадагы жаңжалдын очогу болуп келген көйгөйлөрдү жоюуга шарт түзөт. Ташиев муну менен жакында чекара боюнча акыркы чечим кабыл алынарын айтты. Кудай буйруса, жакынкы аралыкта чекара тилкелерин толугу менен тактай турган соңку чечимди кабыл алабыз. Мен бул маселени чечүүгө катышкан эки өлкөнүн командасына ыраазычылык билдирем. Биздин комиссиялар чекараны демилитациялоо боюнча тынмым албай иштеп жатат жана жакында чечим кабыл алат. Бүгүн кабыл алынган чечимдердин бардыгы чекарада тынчтык, стабилдүүлүк орнотууга негиз болот. Тараптуу жолугушуу Баткен облусунда өткөн. Анда чекаранын делимитациялоо маселеси боюнча олуттуу пикир алмашуу жүргөн. Сүйлөшүү эки мамлекеттин УКМК башчыларынын жетекчилиги алдында өттү. Анда чекаранын долбоордук линиясынын калган тилкелериндеги иштерди активдештирүү айтылды. Тажик делегациясынын жетекчиси Саймумин Ятимов протокол эки президенттин эрки менен ишке ашып жатканын белгилеген. Номер 44-чү протоколго кол койдук. Ал буга чейин чекарадагы жаңжалдын очогу болуп жаткан көйгөйлөрдүн жана кемчиликтердин дээрлик баарын жоёт. Муну ишке ашыруу эки президенттин эрки болуп саналат. Өтө жакын аралыкта негизги документке өтөбүз. Протокол биздин эки тараптуу мамилелердин талыкпаган ишинин жыйынтыгы жана тынчтык туруктуу өнүгүүчүн элдерибиздин эркин билдирет. Кыргызстан менен Тажикстандын чекарасынын узундугу 970 чакырымды түзөт. Бүгүнкү күндө мунун жарымынан көбү такталган. Такталбаган тилкелерден улам байма-бай ортодо куралдуу кагылыштарда орун алып келет. Былтыр тажик тарап чекаранын 15 жерин бузуп кирип, окуя катталганын УКМК төрагасы Ташиев билдирген. Бул бийликтин ошол жеке жоопкерчилигинин астында болуп атат. Сөзсүз түрдө айта турган нерсе, бул чекара чечатагы эч качан бир тараптын пайдасына чечилбейт. Бул ар дайым ошол эки тараптын келишүүсү менен паритеттүү комиссияларды түзүү менен эки тараптын тең кызыкчылыгын эске алып анан чечилиш керек. Бул дүйнөлүк практика. Антпесе ар дайым эле ошол эки тарап тең өзүнүн позициясында тура берсе, бул чек ара чечатагы эч качан чечилбейт. Ар кандай кырдаал болот. Азыр дүйнөдө кырдаал жакшы эмес. Дүйнөдө улуу державалардын тосунда мамиле жакшы эмес. Геосаясий мамилелер жакшы эмес. Ошондуктан бул чек ара көйгөйүн чечүү бул Кыргызстан үчүн дагы, Тажикстан үчүн дагы маанилүү маселе. Тараптар буга чейин да бир канча жолу сүйлөшүүгө барышкан, бирок Тажикстан Кыргызстанга карата аймактык дооматтарды коюп баш тартпай келет. Ташиев бул жагдай сүйлөшүүгө кедергесин тийгизип келгендигин айткан. Ал улана берсе Кыргызстанда документтердин негизинде коңшу өлкөгө аймактык доомат коёрун белгилеген. Эске салсак 2022 жылы Кыргыз Тажик жаңжалында Кыргызстан 75 жараннан айрылган. Тажикстандын тышкы иштер министрлиги 41 жараны каза тапканын билдирген. Алмагүл Эркебайкызы, Шахрух Иминджанов, УШТВ.